Жергиликтүү өз алдынча башкаруунун мыкты тажрыйба порталы жана «Муниципалитет» журналы жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын жетекчилери жана кызматкерлери, жергиликтүү кеңештин депутаттары, жергиликтүү жамааттардын өкүлдөрү, мамлекеттик жана муниципалдык башкаруу тармагындагы студенттер жана башка кызыктар адамдар үчүн түзүлгөн. Жергиликтүү өз алдынча башкаруунун мыкты тажрыйба порталы жергиликтүү маанидеги маселелерди жана жергиликтүү жамааттардын көйгөйлөрүн кантип эффективдүү чечүү керектиги жөнүндө маалыматты ыкчам алмашуу үчүн ыңгайлуу аянтча. Портал ошондой эле Кыргызстандын ар кандай аймактарынын муниципалитеттердин ортосундагы жаңы өз ара мамилелерди орнотууга жардам берет. Муниципалдык башкаруудагы татаал суроолорго квалификациялуу эксперттик жоопторду берет. Жергиликтүү өз алдынча башкаруунун мыкты тажрыйба порталына документтердин үлгүлөрү жана формалары, ченемдик укуктук актылардын жыйнактары, гранттык жардам жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу тармагындагы өнүктүрүү долбоорлору жөнүндөгү кабарлар, жергиликтүү өнүктүрүүнүн ар кандай аспектилери боюнча эксперттердин маалыматтар базасы жайгаштырылган. Порталдагы маалыматты акысыз пайдалануу үчүн каттоодон өтүү керек. Бул үчүн каттоо бөлүмүнө өтүп, фамилиясын жана атын, иштеген жерин, кызматын, жынысын, телефон номерин, электрондук почта дарегин, облус жана районду, жергиликтүү өз алдынча башкаруу органынын аталышын жазуу менен милдеттүү түрдөгү сапчаларды толтуруу, сыр сөз түзүү жана катталуу баскычын басуу зарыл. Катталгандан кийин сиз порталдын көптөгөн бөлүмдөрүнө жана кызматтарына акысыз кире аласыз. Мисалы, сиз семинарларга, чебер класстарга жана конкурстарга катышасыз, баалуу сыйлыктарды утасыз, өзүңүздүн айылыңыздын же шаарыңыздын мыкты тажрыйбасына добуш бересиз, суроолорду бересиз жана эксперттердин кеңештерин ала аласыз. Порталдын айрым кызматтары акы төлөнүүчү негизде камсыздалат. Мисалы, «Муниципалитет» журналынын басылма түрүн алуу же өзгөчө суроо талапка ээ болгон семинарга катышуу. Бул кызматтарды алуу үчүн жазылууну тариздөө керек. Жазылууну тариздөө үчүн «Бизге суроо бергиле» бөлүмүнө табыштама калтыруу же portal.msu@dpi.kg электрондук почтасына жазуу керек. Сиздин табыштаманы алгандан 24 саат өткөндөн кийин сиз менен кардардык базанын администратору жазылууну тариздөө үчүн байланышат. Жергиликтүү өз алдынча башкаруунун мыкты тажрыйба порталы — бул сиздин муниципалдык башкаруудагы жана жергиликтүү маанидеги маселелерди чечүүдөгү жеке жардамчыңыз.